Эки жаштын үйлөнүү үлпөт тоюна кош келиңиздер деп, сиздердин тынымсыз шаңдуу кол чабыңыздар менен кечебизди ачык деп жарыяламакчыбыз. Кол чабуулар! Добрый вечер, дамы и господа. Мы рады приветствовать в одном из лучших ресторанов Кыргызстана и города Бишкек, в частности, в ресторане под названием «Кайнар». Мы сегодня с вами здесь собрались, чтобы связать узами брака два любящих сердца. И под ваши несмолкаемые бурные овации мы объявляем о начале нашего вечера. Аплодисменты! Just wanna celebrate. Ардактуу коноктор, бул кече сиздер үчүн өзгөчө шоу программа даярдалган жана өзгөчө тойго настрой кылыңыздар, анткени көпчүлүк жаңылыктар жана көптөгөн сюрприздер бар алдыда. Эң алгач тоюбуздун башында биз сиздерди бир гана жолу ордуңуздардан тургузмакчыбыз. Ал кез азыр келмекчи. Келиңиздер, баарыбыз ордубуздан бир мүнөткө туруп, эки колду аябай катуу кол чаап, бүгүнкү кечебиздин күнөөкөрлөрүн тосуп алабыз. На протяжении вечера всего лишь один раз попрошу вас встать с места. Этот момент настанет сейчас. Давайте все встанем и, не жалея ладошек, ваши бурные, несмолкаемые аплодисменты встретим виновников нашего торжества. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Динара Акулова эжекебиздин «Жар жардын» ырын коштоосунда бүгүнкү кечебиздин эң маанилүү себепкерлери Санжар жана Алияны куттуу залыбызга тосуп алыңыздар. Жар. Бактылуу болуңуздар, тоюңуздар куттуу болсун. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Динара Акулова. Кол чабуулар! Ардактуу туугандар, баарыңыздарга чоң рахмат. Ордуңуздарга отуруңуздар, бирок кол чапканды токтотпоңуздар. Биздин эки жаштын никесин мамлекеттик түрдө каттап коюш үчүн сахнабызга Ламира Жукешовна эжекебизди чакырабыз шаңдуу кол чабуулар менен. Биздин ушул тоюбузду көрүп жаткан теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай эле, бүгүнкү кечебиздин эң сулуу, эң татынакай парочкасы бул күндөн баштап официалдуу түрдө эң мыкты үй бүлө деп аталса жарайт. Келиңиздер, биздин сөзгө сиздер да кошулган болсоңуздар, тарабына карап туруп, бир катуу кол чаап койсоңуздар. Дамы и господа, под ваши несмолкаемые аплодисменты проводим наших молодых и их друзей за их праздничные места. Келиңиздер, эки жаш жана достору, ордуңуздарга өтүп бериңиздер. Ардактуу туугандар, негизи кыргызда той көп болот экен. Машина алсаң той, үйлөнсөң той, жумуштан көтөрүлсөң той, түшүп калсаң кайра эле той. Той көп боло берсин. Бирок негизи ушул тойго келген коноктор болгону үч түрдүү ниет менен келгендерге бөлүнөт экен. Биринчи түрдөгү ниет менен келгендер булар сынчылар экен да, бири бирин сынайт, столдун үстүн сынайт, алып баруучуну сынайт. Андан соң той кантип бүтүп калганын сезбей калышат экен. Экинчи түрдөгү ниет менен келгендер бар экен, булардын курсагы тойсо эле болду. Жейт, ичет, анан кетип калышат экен. Бирок ушул үчүнчү түрдөгү ниет менен келгендер бар экен. Булар эки жашка чын жүрөгүнөн каалоо тилегибизди айталы, ак батабызды ыйгаралы, калың конверттерибизди унутуп калып алып кетип калбайлы, чачы башкача красавчик тамаданын конкурстарына катышалы, өзүбүздү крутой сезип, антракт болгонго чейин ары бери баспайлы деп келет экен. Биздин билишибиз боюнча, бүгүнкү Санжар менен Алиянын үйлөнүү тоюна келген меймандар бүт баары ушул үчүнчү ниет менен келген инсандар деп тааныйбыз. Биздин сөздөргө сиздер кошулган болсоңуздар, дагы бир ирет бир кол чаап койсоңуздар. Арзу аркылуу күзгү жандуу жаңы. Урматтуу меймандар, бул кече сиздер үчүн, канчалык көп тойлорду көргөн болсоңуздар, канчалык көп тойго катышып, тойдун структурасын жаттап бүткөн болсоңуздар деле, анын баарын бүгүн унутуңуздар, анткени бүт баары такыр башкача болмокчу. Биринчи өзгөчөлүк: бүгүнкү конкурстарга мыкты катышкан, эң өзүн жакшы көргөзгөн конокторго даярдалган мыкты белектерибизден сырткары, сиздер өзүңүздөрдү Кыргызстандын эң мыкты каналдарынан, биздин жаңы долбоордон көрүп калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан баарыңыздарды конкурстарыбызга активдүү түрдө катышууга чакырабыз. Кыргызда жакшы сөз бар экен: «Курсак жылыбайынча көңүл жылыбайт» дейт. Эң алгач келиңиздер, курсакты жылыталы, андан соң көңүлдү жылытмакчыбыз. Тамагыңыздар таттуу болсун, тайтиңиздер тартсын деп туруп, сиздерден дагы бир шаңдуу катуу кол чабыңыздар менен өз талантын тартуулап үчүн, дагы эки жашты куттукташ үчүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, таланттуу ырчы эжекебиз сахнага чыкмакчы. Кол чабуулар! Сахнада Динара Акулова. Got to let it show. Ардактуу меймандар, сонун сөз бар экен: ГАИнин көркү постто. Тойдун көркү тосто демекчи. Секретом. После каждых поздравительных слов наши гости должны доказать, насколько они рады этому дню, насколько же они являются действительными близкими родственниками наших молодых, и вы должны доказать это танцем. Наш диджей включает музыку, вы танцуете, отжигаете на танцполе, дальше поздравляете молодых и потом занимаем свои места. Договорились? Эта музыка звучит специально для вас. Танцуем, кудалар, келиңиздер. Бийлеп бийлеңиздер. Эң мыкты бийге бизден мыкты белектер даярдалган. Той кут болсун! Достор, туугандар, байкелери, жекелери, дагы бир ирет той кут болсун. Негизи ушундай тойдун ары бери эле келген коноктун ичиндеги болгон сезими бул ушул кечеде, ушул күнү, ушундай чоң майрамда менден да болгон бир аз салымым болсун, менден да болгон бир аз кошумчам болсун дейт. Бул кошумча дегенде эле элдин баары ойлойт экен, туугандар, конверт деп. Андай эмес. Ар бир тойго, ар бир коноктун кошумчасы бул биринчи эле иретте бул күлкү, жакшы маанай менен отуруп берүүсү. Келиңиздер, ушул тойдун дагы бир ирет көркүн ачууга, өз таланттарын тартуулаганга кыргыздын кымчыбел таланттуу бийчи кыздары келген. Шаңдуу кол чабыңыздар менен тосуп алыңыздар. Ханыша би тобу сиздер үчүн. Танцевальный ансамбль Ханыша специально для вас. Ушундай бир чоң тойдо жаш тамада алып барып атса, караган апа чыгат экен да айтат экен: «Ай балам, мен сага таарындым, бул эмне кылганың, ыя? Тойдун башында тостторду жаштарга бердиң, бир аздан кийин улууларга бердиң. Мына азыр той бүтөйүн деп калды. Беш бармак тартылат. Каргаган апа, тостту мага берип атасың эң акырында», — десе, жанагы бала өзүн жоготпой айткан экен: «Ай апа, бул тост деген ажалдай, бирөөгө эрте келет, бирөөгө кеч келет», — десе, апа айткан экен: «Айланайын балам, анда тостторуңу жаштарга эле бере бер», — деп. Бүгүнкү кечебиздин эң маанилүү оюнун уюштургубуз келип турат. Той ээлеринин атынан сюрприз кылып эң чоң белек даярдалган. Мы специально для наших гостей приготовили масштабный большой командный подарок. До этого момента, до этой секунды мы держали этот подарок в секрете. Эмне деп ойлосоңуздар, эмне деп айтсаңыздар, кызык болуп атса, биздин эки этаптан турган конкурстан жеңүүчү аталган команданы той ээлеринин атынан, лично Санжардын жана Алиянын атынан 12 инсанга жылуу өлкөгө жолдомо ыйгарылат. Путевка в теплые края на 12 персон на целую неделю. Баары репетиция кылып, бий даярдап келишиптир. Биз азыр сиздерге музыка коебуз. Ал музыкага сиздер дагы кем калышпай бийлеп бербесеңиздер, уят болуп калат. Келиңиздер, ардактуу туугандар, меймандар жана өзгөчө телекөрүүчүлөр. Биздин Санжардын ата журтунан сиздер үчүн кара жорго бий. Кол чабалар кетти! Наши гости танцуют танец кара жорго. Биздин кудалар, казак эли, бир гана ошо кыргыздар менен казактар гана жөнөкөй эле тамактан, жөнөкөй эле эттен шоу жасай алат экен. Только мы можем превратить мясо в шоу. Встречайте, сотрудники ресторана «Кайнар» подает фирменное блюдо — барашек на гриле. Встречаем! Ханыша би тобу. Ушундай чоң той уюштурулганда, үйлөнүү тойдо өзгөчө. Той ээлери жыргайт, коноктор жыргайт, керек болсо кээде официанттар жыргайт. Бир эле ушул төрдө отурган эки жаштын эң эле маанилүү жумушу ордунан туруп, кайра отуруп, жылмаюу болуп калат, туугандар. Бүгүнкү той биз бүт стереотиптерден бошотулабыз. Эки жашты залдын ортосуна чакырабыз. Приглашаем молодых в центр зала. Санжар, Алия, келип бериңиздер. Кол чабалар! People, let's dance. Get on your feet. Don't worry about Just follow the beat. It's not so hard to get in the groove. Let yourself relax. I'll bet you you'll move when you check out this groove. I bet you you'll move. Сиздерге аябай сонун сөздөр айтып атат. Кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн дейт, сваркалашкандай чапталып калышсын деп атат. Бирок азыркы 5 мүнөткө колуңуздарды үзүп турабыз. Алия, келиңиз, сиз бул тарапка туруп бериңиз. Санжар, келиңиз бул жака. Спартанцы, баарыбызбы? Жогорку Кеңештин жанында бир аз волноваться начали, походу, да, что за репетиции деп. Коркпой эле коюңуздар, 300 спартанцев, азаматсыздар, красавицы, красавицы. Мы не будем напрягать, поднимать кулачки, что-то там кричать, да. Поднимите красивые на маникюрные пальчики. Сөмөй көтөрүңүздөр, эжеке, сөмөй көтөрүңүздөр. Баарыбыз, эжеке, ортоң кол уят болуп калды, ал fuck you, мону көтөрүш керек мына. Ортоң кол көтөрбөйбүз. Правое бедро вперед, оң жамбашты алдыга алып чыгабыз. Алдыга алып чыгабыз. Бул тараптан бирден жертва тандайбыз. Баарыбыз мени карабайбыз, биякты караңыздар. Мен чыдабай кетишим мүмкүн, так. Поднимите пальчик. Мен «красавицы, баарыбызбы» дегенде бүт барасыз, «ай ай ай» дейбиз. Жигиттердин жүрөгү титиреп, давлениеси көтөрүлүп кетсин. Сүйлөштүкпү? Когда я скажу «красавицы», делаем «ай ай ай», только громче, громче. И я хочу видеть страсть в глазах. Так, эже, эже, келиңиз, жакыныраак туруңуз. Келиңиз, эже. Так, ол сөмөй көтөрөбүз. Красавицы, баарыбызбы? Ай, баракелде! Ардактуу туугандар, ушул мүнөткө чейин, ушул секундка чейин баарыбыз ырдадык, бийледик. Мен ойлойм, бир аз күлгөнгө дагы убакыт келип калды окшойт. Сиздер даяр болсоңуздар, эки жаш жөнүндө жана коноктору жөнүндө даярдалган тамашаларыбыз биздин командабыздан болмокчу. Келиңиздер, кол чабуулар менен Ак Өргө Сити командасынын эң мыкты жигити, Дофа киносунун актер жана красавчик жигит Эмиль Эсеналиев сахнада. Рахмат. Ассаламу алейкум, кутман ушуга келчиңиздер менен. Санжар, Алия, кармашкан колуңуздар супер клейдей эле чапталып жүрө берсин, бактылуу болуңуздар. Келиңиздер, ушул эки жаштын урматы үчүн бир катуураак кол чабуулар болсун. Өзүңүздөр айткандай эле, залыбыз эки тарапка бөлүнүп отурат. Келиңиздер, ушул залдын оң жак тарабы, оң жак канат, баарыбыз кудалар, көпчүлүгү ушул тарапта болгон үчүн Алия командасы аталабыз, макулбу? Правая сторона зала будем называться команда под названием Алия. Алияны канчалык деңгээлде жакшы көрсөк, ошончолук деңгээлде катуу кол чаап ышкырабыз. Сүйлөштүкпү? Так, все понятно. Жакшы, Санжар, сол тарап, мен жак команда өтө кишилер экен, э. Келиңиздер, келиңиздер, сол тарап барыбызбы дегенде бир баардыгыбыз чогуу эки колду бий көтөрүп туруп, кыргызымдын кыпкызыл желегин желбиреткендей моинтип коебуз. Туура айтасыз деп алды, байке, ошондой. Ким эгерде эки колун көтөрбөсө, ошол мерген тургандан же болсун, э. Келиңиздер, көтөрдүк, эч ким укпай калды, жакшы кек болчу, келиңиз, э. Ал эми, туугандар, келиңиздер, залдын оң жак тарабы. Баарыбыз бир, эки, үч дегенде кол чабабыз. Сүйлөштүкпү? Эң сулуу, эң татынакай Алия командасы, кол чабуу! Жакшы. Жанатан бери Алия командасы тигиндей, мындай деп мактадым. Кыргызда жанагындай сөз бар экен: «Мактаган кыз тойдун алдында ичине суук тийгизип алат» дейт же «Мактаган кыз маршруткада байке, люкту ачып коесузбу» дейт экен. Азыр ошондой болуп калды, туугандар, бул репетиция деп коелу. Дагы бир жолу команда Алия, аплодисменты! Жакшы. Сол тарап, келиңиздер, мындай кылалычы, азыр сол тарап барыбызбы дегенде баардыгыбыз тең эки колду бий көтөрүп туруп, желекти желбиреткендей моинтебиз, э. Баардыгыбыз чогуу. Аны эмесе сол тараптагы баардык красавчик байкелер, красавица эжекелер, 90, 60, 90 эжекелер, амбал, шкаф, тумбочка, биздин патриот байкелер. Сол тарап барбызбы? Сонун, сонун, сонун. Ардактуу туугандар, бүгүн Кыргызстандын жана Казакстандын үстүндө жапжарык, сопсонун бир жылдыз пайда болду. Ал жылдыздын аты Санжар жана Алиянын үй бүлөсү. Эки команда кошулуп туруп, үй бүлө командасы, кол чабуулар, биз баштадык! Негизи эки элдин эң мыкты инсандарын бир тойкананын башына кошуп, эң мыкты, эң сулуу, эң татынакай эки инсан отурат, туугандар. Санжар жана Алиянын үйлөнүү үлпөт тоюна кош келиңиздер деп дагы бир айтып. Үчүнчү бөлүгүбүздү салтанаттуу түрдө ачык деп жарыяламакчыбыз. Кол чабуулар! Turn it up. Карышкыр жертвасын көрсө кандай кубанса, кыргыз эли этти көргөндө ушундай сүйүнөт экен, туугандар. Алдыңыздарга Кайнар ресторан кызматкерлери кыргыздын оо тамагы беш бармак жана эт тартылмакчы жана албетте эле сыйлуу конокторубуз, кудаларыбызга уча табак тартылууда. Тосуп алыңыздар. Келиңиздер, көтөрөлү билекти, Аллах Таала кабыл кылсын тилекти. Колубузда спирт ичимдиктери болсо, столдун үстүнө коюп туруңуздар, жакшы сөз менен аралашып кетпесин. Оомин. Эң соңунда келиңиздер, баарыбыз оң кол көтөрөбүз. Оң кол, бул биздин Санжар. Поднимите Санжара выше, друзья. Все, все, все. Коноктор, баарыңыздар оң кол көтөрүңүздөр. Оң колду түшүрбөй туруп, сол кол көтөрөбүз. Сол кол, бул биздин Алия. Келиңиздерчи, туугандар, эки жашка узун өмүр, чын ден соолук, ачык асман каалап, дүркүрөгөн кол чабуулар! Ардактуу меймандар, акыркы 6 саат бою сиздердин кызматыңыздарда Тамадалар Групп компаниясы болуп кетти. Мыкыев Санжар, диджей Улик, Султан Бексултан жана New KG Studio Production. Сиздер үчүн ар дайым тоюңуздардын кызматыңыздадабыз. Тамадалар Групп, ваш праздник, наша работа. I'm addicted to you.